bulutlar kalkıp koydun köçün. Biz menen yolgo çık, yolga sıkırdı. Yürü dep şama. Достор, мен октан менен акылайга баратам ойногону. Саламатсыңарбы балдар? Салам такай. Бүгүн биз кышкы токойго барып сейилдеп келебиз. Умияй! Биз токойга барат экенбиз. Балдар, силер да биз менен чогуу барасыңарбы? Кеттик. А биздин досторубуз кана? Балким биз эрте келип алгандырбыз? Ангоча биз жашынмай ойноп турбайбызбы? Ура! Келгиле. Анда такай, сен санап, анан издейсиң. Макулмун. Балдар, бирок силер айтпагыла. Макулбу? 1 2 3 4 5 деп мен жөнөдүм издеп. 1 2, 3, 4, 5 dedim. Kim jaşına elek bolsa, ben günöle emesmin. Эми буларды кантип табам я? Seni de taptım. Takay, bunda bulmuştu. Sen karavattın bizde.
караган жокмун силерди. Үчүн айтам. Анда кантип бизди тез эле таап алдың? Мен силерди изиңер менен барып эле таап алдым. Ой, чын эле менин издерим? Меники дагы. А момунда из меники. Каяка жашынганыбызды өзүбүз эле билгизип койгон турбайбыз бул көрсө. Ой! А бул эмненин изи? Дегенде дагы башка из экен. Мен билет болушум керек, бирок унутуп калдым. Балдар, кимиңер билесиңер? Бул эмненин издери? Балким бул жерден чымчык жөргөлөп кетсе керек? А бул жерден коён чуркап өткөн турбайбы? Бул изди менин атамдын машинасы калтырыптыр. Туура, эстедим. Мына, карагыла. Бул жерде да чымчыктардын издери турат. Бияктан да бирөө чуркап өтүптүр. Тыйын чычкан го? Айым үчүн анда ушул вакка чейин бирөө да көрүнбөйт. Издери толтура, өздөрү жок. Келгиле, керпич чеченге баралы. Балким ошол билер калгандарынын каяка кетишкенин. Чын эле, жүргүлө. Бир жакка кетип калган го? Ошондой го? Ой, ал уктап атыптыр. Кирпи, дур, ойгон. Эшик сонун болуп турат. Жүр ойнойбуз. Эй, уйкучу. Болду. Жетишет. Дур. Кирпи, күнөй чак эле чыкты. А балким ал ооруп калып, керебетинен тура албай аткан го. А биз ага жардам бере албайбыз да. Эшиги бек турбайбы? Эмне кылабыз? Таптым. Келгиле, сыйкырдуу экранды чакыралы. Сыйкырдуу экран, бөлүн бизге тез. Билбегендерибизди билгиз. Келгиле, чогуу чакыралы. Сыйкырдуу экран, бөлүн бизге тез. Билбегендерибизди билгиз. Мен экранмын сыйкырдуу, айнегимден көргөзөм. Аламдын бүт сырларын. Мурда көрбөсөм, көрөм десең көргөзөм. Көрбөгөндүн барысын, балчыныдан баш кылып, балчы элегин арысын. Керек болсо көргөзөм, күндүн дагы уясын. Мени менен дос болсоң, тыйбаганды туясың. Мен экранмын сыйкырдуу, айнегимден көргөзөм. Аламдын бүт сырларын, аны мурда көрбөсөм. Салам! Мен сыйкырдуу экранмын. Силер эмне кааласаңар, ошонун баарын көрсөтөмүн. Салам, экран. Сенин келгениң жакшы болбодубу? Экран, бизге жардам берчи. Кирпи төшөгүнө жатып алып, турбай атат. Биз аны ооруп калган го деп ойлоп атабыз. Бирок кантип жардам беришти билбей атабыз. Менин кичинекей досторум, буга мен жардам бере албайм. Эмне үчүн? Сенден өтүнүч. Кирпи ооруган жок. Ал жөн эле уктап жатат. Азыр мен силерге баарын айтып берем. Ар жыл сайын кээ бир жан жаныбарлар жылуу жерлерге көчүшөт. Мисалы, канаттуулар. Алар түштүккө учуп кетишет. А башка жаныбарлар чийенге киришет да уйкуга кетишет. Кышкы уйкунун учурунда алар эс алышат. Кышында чиенге кирген жаныбарлардын бири биздин досубуз кирпи. Ошондой эле кышында чиенге аюулар, суурлар, чөндөлөйлөр да киришет.
А жаз келип, жылуу боло баштаганда, алар ойгонушат, чээнден чыгышат. Эми түшүндүңөрбү, менин эмне себептен силерге жардам бере албасымды? Түшүндүк, рахмат сага экран. Анда мен кайтайын. Эгер мен керек болуп калсам, мени кантип чакырышты билесиңер? Мына эмесе, мен деле уктаганды жакшы көрөм, бирок кыш бою эмес да. Мен деле, бирок кышында кимдер чээнге кирерин билип алганыбыз сонун болду да. Аябай сонун, анан кызыктуу болду. Кышында токойдун ичи тынч экени. Балдар, келгиле кайталайлы. Кышында биздин досторубуздун кайсылары чээнге киришет экен. Чөндөлөй. Аю. Кирпичечен. А кышында уктабагандар кайсылар? Такай, кел аларды эртең издейли. Карачы, актан оозун ачып эстеп атат. Эстеген жокмун эч кандай. Жөн эле бир аз чарчап калдым. Такай, сен да эстедиң. Ой, мен да эстедим. Болду, чыркадык ыйгы. Акышында кайсылар укташпайт, алар жөнүндө кийинкиде чогуу билебиз. Аябай чарчадым. Эми аюудай болуп уктаймын. А мен суурдай болуп уктаймын. А мен кирпидей болуп уктаймын. Эми үйгө барчума ал болду. Чын эле, саламатта калгыла, балдар. Кайрадан көрүшкөнгө чейин. Күн батты, жашынып